Эки үч жака. Рахмат. Спасибо, мистер. Спасибо. Зайтель. Не, интервьюну бүтүрбөй эле кете берелиби, э? Чолпонбайга ак бата, кыргызымдан бата алган Чыңгыз чыкты даңктан ай. Намаз атаң, кел мага, күч кубатты бер мага. Бакай атаң, кел мага, ак сакалың жайкалтып, ак батаңды бер мага. Бата, бата, ак бата, элим берер ак бата. Ай, ак бата. Бакай атага кош келипсиң. Буюрса, келдик. Баягы трансферлер чыгып баштаганда, негизи Байтегин кайсы клубка өттү болду экен, чыгаргыла деп бизден сурангандар көп болгон да. Сага бир канча командалардан чакыруу болду окшойт. Ооба, командалардан чакыруу болду. Өзүбүздүн байкелерге сөз берип койгонбуз. Таластын командасынан, Таластын командаларынан бөлөк жака барбайм деп. Ошо сөзүбүзгө туруп, Бакай ата командасына келдик. А, жакшы. Бакай атага баягы сыр болбосо, контракт эле да, э? Ооба. А, жакшы. Алдыда кайсыл ат менен оюн көрсөткөнү турасыңар? Эртең буюрса тренировка, ошол жактан чечилет. Азыр ат чечиле элек. Бир ат бар азырынча. Ошону деп турабыз. Ойгүрөңдү сатылып кетти деп сөз болуп атат. Сатылып кетти деп сөз болуп атат. Анан кийин көрөбүз, буюрса. Жаңы ат бар, Намыс деген ат. Ошону ылайыктап атабыз. Негизи буга чейин Койгүрөң менен оюн көрсөтөм деп келгенсиң да Бакай атага, э, же? Жок, ал Койгүрөң бөлөк байкебиздин аты. Ал ат могу айыл өкмөттөргө чабылды. Ошо айыл өкмөттөрдөн кийин сурадык. Сурасак, атты сатайын дедим эле деди. Анан ошо менен баазы кымбатыраак болгондуктан, бияктан бөлөк ат ылайыктап атабыз. Анан сборду баштапсыңар уже? Баштадык, буюрса, 5 күн болуп калды окшойт сбор башталганына. Уже 5 күндөн бери сбордо экенсиңер да анда, э? Ооба, буюрса. Жакшы. Анан айтсаң, сен өзүң Талас районунун жигитисиң. Бакай ата менен азыр кандай болуп атат сбордо? Баягы алгачкы ирет болуп атасың да булар мененчи. Бат эле тил табышып көнүшүп атасыңбы? Ооба, бул жерде чогуу жүргөн байкелерибиз бар. Эми райондо жүргөн байкелерибиз бар. Бат эле көндүк. Жакшы. Бакай аталык байкелер келип туруп атабы? Ооба, келишип атат, сыйлашып атат. Сыйлашып атат, сыйын көрүп атасыңар, э? Сыйын көрүп атабыз. Жакшы. Анда алдыда оюндар бар, ийгиликтерди каалайбыз, дагы маектешебиз. Азыр баягы тоо койнунда, таза абада кыскача болсо да маек куруп калайын дедим негизи. Рахмат. Спасибо эмеспи? Спасибо. Элим журтум кыргызымда койнуна улак тартмай, ат чапмай, эр жигиттер чыккылай. Намаз атам, кел мага, небереге той бердик, ак батаңды бер мага. Элге карап кол жая, той өткөргөн чоң ата. Эмгек кылсаң элиме, мээнет кылып жериме, элим берсе ак бата, эмгектенсең, эр жигит, ай, шер жигит, дем кошулар демиңе. Эл жер үчүн жан берген Чолпонбайга ак бата, кыргызымдан бата. Бакыт, Бакай атага кош келипсиңер. Рахмат чоң. Буга чейин Ынтымак жана Ийгилик командаларында ойноп келгенсиз. Бул жолу Бакай атада оюн көрсөткөн атасыз, э? Биринчи жолу да, э? Ооба, биринчи жолу Бакай атага, буюрса, кудай кааласа. Сбор башталыптыр. Сбор башталды. Жигиттер менен кандай? Баягы Ийгиликте жүрдүңүз, Ынтымакта жүрдүңүз, башка клубтарда. Азыр бул жерде баягы башка жигиттер болуп атат да. Эми башка болгону менен биякта классташтарым бар, тааныштар бар. Өзүбүздүн жерибиз да, бөлүнгөндүк эмес бирок. Бат эле тил табышып, өзүбүз тааныган байкелер бар дегендей, оңой эле го баардыгы, буюрса, өзүбүздүкү да канткени менен. Жакшы. Анан буга чейин баягы коргоочулук кызматты өтөп келгенсиз, бирок ошол эле учурда жерден деле эңип кете берчүңөр да. Бул жолу позиция кандай болуп атат? Чабуулчу эле, буюрса. Чабуулчу, э? Жарым коргоочу, чабуулчу болуп кызмат кылабыз, буюрса. Жакшы. Кайсыл атты минген атасыз? Ат пока билине элек, ат карайбыз, бияктан көрөбүз дегендей. Башка клубтардан да сунуштар болуп аттыбы? Ооба, ошо бир эки командадан сунуш болгон. Анан ошо Бакай атаны тандадык, өзүбүздүн элибизге, жерибизге кызмат кылайын деп. Негизи таластыктар өз элиңерге кызмат кыласыңар, э, сыртка көп чыкпай. Ооба, тил табышып кетүү, командада жүргөн өзү оңоюраак да, ошондой ойлодук го өзүбүз. Туура. Анан, Бакыт, баягы силердин жогорку билимиңерди, өзү баягы ГАИ кызматкери экениңерди билебиз да сыртыңарданчы. Анан сизде баягы көз караш башка болуш керек деп ойлойм. Ушул көк бөрүдөнчү эмнелерди өзгөртсө болот? Мындай ичиңизде бир башкача ойлонуп жүргөн нерселериңиз барбы, ушул жери мындай туура эмес же болбосо ушул жерин мындай өзгөртсөк болот деп? Өзгөртсөк болот деген деле карама кайчы пикирлерим деле жок, бирок бирден бир кайсы тармак болбосун, именно көк бөрүгө деле сөзсүз билим керек деп ойлойм. Азыркы жаштарга, жаңы чыгып келаткан көк бөрүчүлөргө сөзсүз бул тармак болсо деле билим керек, ошондо көк бөрү өнүгөт деп ойлойм да. Баягы жогорку билим алыш керек деп ойлойсуз? Сөзсүз, сөзсүз. Жогорку билим болсо, көк бөрү чет жаккабы же өзгөрүүлөргөбү. Документке болобу, э, баардык баардыгына тараптан керек болот. Баардыгына жогорку билим сөзсүз керек да. Азыркы жаштарга эмне кеңеш айтасыз? Өзү күч, акыл, анан илим, билим сөзсүз керек деп ойлойм. Математика да керек экен, э, бул жерде. Ооба. Эсептеп да ойношот экен. Ооба. Командада канча жигит баягы башка райондордон келди? Бакай Ата баардыгы эле, өзү Бакай Ата, көпчүлүгү Бакай Ата районунан, Талас районунан, Кара Куура районунан мен келдим. Баардыгыбыз эле, буюрса, жакшы. Баардыгы эле Таластын Курам. жигиттери, э? Ооба, Таластын курамы. Буюрса, жакшы ийгиликтер, жакшы умтулуулар болот го дейм. Жакшы, ийгиликтер болсун анда алдыдагы оюндарга. Анан дагы оюн талаасынан дагы жолуксак, маектешебиз, буюрса. Рахмат чоң. Алмазбек, саламатсыңбы? Басып интервью жасай береличи, аябай суук экен, э, бул жакта. Алдасбек, Бакай Атага кош келипсиң. Биринчи жолу ойноп атасың, э? Ооба, биринчиден рахмат. Бакай Атага быйыл биринчи жолу ойнойн деп атабыз. Бирок Бакай Атага 2015 жаңы биринчи келип чапканда, 2015 келип чапканбыз, ошондо Бакай Ата, ошондо баштаганбыз да Бакай Атадан. Биринчи карьераң Бакай Атадан башталган экен да, э? Бакай Атага 2017 дагы келип чапкам, оро болуп чыкканбыз анан, оро командасында. Бакай Атага ошо 2 жыл болуп ойноп келгем мурда. Андан кийин 2018ден бери Ынтымак командасында ойноп жүрүп, мына быйыл буюрса кайра келдик Бакай Атага. Баягы былтыр бир оюндан кийин эле Ынтымакта көрүнбөй кеттиң. Былтыр бир оюндан кийин эле Нооруз турнирин ойноп, анан 9унда өзүмдүн жеке иштерим менен келе албай калдым, сборго бара албай, оюнга чыга алган жокмун. Алдас, былтыр күздө, э, катты травма алып калыпсың. Ооба, былтыр күздө травма алып, азыр кудайга шүгүр, райондорго дагы оюн көрсөттүм бир аз. Травманын айынан баягындай мурдагыдай тытын калып чапкан жокмун, азыр защитага ойноп атам. Быйыл эми Ноорузга буюрса жакшы настрой менен келатабыз. Ошо Бакай Ата командасын чемпион кылганга аракет кылалы деп, жакшы балдарды, аттарды чогултуп атабыз. Ынтымакка деле чакыруу болду. Анан быйыл өзүм деле кыштай бизде төрт район болот эмеспи, төрт райондо результат берген жокмун, эчтеке кылган жокмун. Анан Бакай Атага дагы ушу байкелерибиз намыс деп, Бакай Ата элине бир аз жеңиш тартуулайлы, канча жылдан бери команда чыгарат, жеңиш жок, буюрса жакшы балдарды алып бир аракет кылып көрөлү дегенден Бакай Ата командасына келип калдык эми келишимдерди түзүп. Ынтымакка чакыруу болуптур, бирок Бакай Атаны тандап келипсиң, э? Эми Ынтымакка деле мен результаты жок баргым келген жок өзүм. Сүйлөшүүлөр болду, бирок Өзүң результат көрсөтө албайм деппи? Өзүм результат бере алган жокмун да кыштай. Айыл Эми травмадан кийин результат бериш деле аябай оор болуп Восстановление атат. болушу. Ооба. Анан быйыл буюрса Бакай Ата катуу даярданып атасыңар. Ооба, буюрса Жаңы аракет аттар кылабыз. келип атат, контрактка жигиттер келип атыптыр. Ооба. Ийгиликтер болсун анда, ийгилик каалайбыз. Рахмат, буюрса аракет кылабыз жеңиш тартуулаганга. Жакшы, чоң рахмат. Сизге да рахмат.